Акжол Канатбек уулунун жаркын элесине арналган тасма тартылды. Ашыгым, бегим ай, бегим ай, бегим ай. Каймагың болоюн сенин ай, сенин ай. Ал төкмө акын Майра Керим кызынын уулу болгон. Аз өмүрүндө элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан ырларды жазып кеткен. Кыска убакыт өтүп, татаал жүк менен анын баарын адамзатка жүктөгөн, көтөрө албай тажап кетсең, биле жүр, өмүр кино. Кызык кино бүтпөгөн. «Кош дегим келбейт» аттуу ыр дал ушул акындын калемине таандык. Акжол, дөбөчү жан. Мени кечирчи. Бул кино биз жүрөгүбүз менен түшүнүп, бирок башкаларга түшүндүрүп бере албаган сүйүү тууралуу баяндайт. Кыска кылды Кудайым өмүрүмдү, таштап кеттиң, асыл затым, өзүмдү. Ыйласам да, кайгырсам да, келбейсиң, эстей берем ширин, назик сөз.